Ассаламу алейкум, YouTube көрүүчүлөр, мынакей айткандай эле сиздердин сурооңуздар менен мындай пуховый жолуктарды тартып берчи дегениңиздер, мына тартып көрсөтөлү. Азыр бааларын сурап, кайсыл жакты футболный бул жакта сатуучу айтып берет. Бул менин эле жанымда бизге сосед болот, бизге келе берсеңер, биз бул жерден жолуктарды дагы тандап беребиз. Окей, как раз кышкыга апаларга, чоң-чоң эжелерге подарка кылсаңыз дагы болот. Мынакей шашпай көрсөтөлү. Мисалы, могул эң арзаны канчадан башталат? Эң арзаны 2000 сом дейт. 2000 сомдон канчага чейин? 2000 сомдон 10000 сомго чейин Оренбургский жолуктар экен. Окей. Жолук анан жанагындай кийип ала тургандар да бар да, э? Только жолук. Касынка. Касынка. Бул касынкабы? Бул жолук. Бул жолук экен туугандар, мынакей. Размерлери 1:1 бар, анан 1:70 бар. Түрлүү расеткалар менен. А бул расеткалар өңдөрү менен дейт, э? Ар кайсы өңдөрү менен бар дейт. Окей. Мына мондай өңү бар. Ручной токулган бар, машинка токулган болушат. Алар ручной токулган, алар машинка токулган. Ручной токулган кымбатыраак болсо керек, э? Мына мондай өңдөр бар. Но мисалы мынун сомун экен, мына канча сом ушул? Бул 6000 сом. 6000 сом экен. Узундугу, улумдугу 1.60га 1.30. Мондай бар. Бул да мощный экен го, ушул сомун экен, э? Бул да ручной токулган. Бул да ошо ручной. Булар эмне машинка токулган? Машинка токулган. Оренбург. Оренбург. Мунун баасы канча сом? Булар эле ушундай бар. 6000 сомдон, э? Эгерде келсеңиздер, мына YouTube'тан көрдүм эле деп келсеңиздер, сиздерге жакшы кылып скидка болот. Тандап беребиз өзүбүз. Мына. Жакындан көрсөтөйүн. Бул түз прямой келген Оренбургский эме жолуктар. Размерлер мондай болот. Мындай размерлерде болот дейт. Мынакей туугандар. Ушунун баасы канча сом? Булар 10000 сом. 10000 сом экен. Көрдүңүздөр да. Ак цвети бар дейт. Ак цвети. Размерлерине карап баалары дагы ошого жараша болот экен. Размери анан мехине жараша болот экен. Курут. Жок, рахмат. Мынакей ак цветин көрүңүздөр. Оренбургский. Оренбург. Ак цвети. Чоңдугун көрдүңүздөр да. Мынакей булардын бүт бары түз Оренбургский жолуктар. Мынакей көрүп коюла. Королевский. Королевский? А Королевский кандай болот? Королевский дагы жолуктар бар дейт, азыр көрсөтөбүз. Болбу? Жок, бизде жок, азыр эми мол. Королевский жолуктарыбызда да бар дейт. Азыр бизде 2 контейнер бар болгон үчүн, азыр башка контейнерде экен да. Мондай өңдөр менен экен, чоң-чоң размерлердеги. Бул эми канча жашка кийишет? Булар кете берет. Кете берет. Жаштын айырмасы жок. Жаштын айырмасы жок. Баары эле жылуулугуна карап ала беришет экен да, значит, э? Мынакей туугандар, анда мына суроолор боюнча пуховый жолуктарды көрсөттүк. Адрес болсо 4-5 рядка келесиңер, Европа Шелескага. Ошол жерге келип, жол болсо менин деле чалып келсеңиздер, мен өзүм жооп берем. Мынакей. Биздин адрес, биздин адрестин жанында турат. 100'дөн ашык модель бар. 100'дөн ашык модель бар дейт. Мына сатуучу. Өзүбүз тандап беребиз келсе. Негизи баалары ар кандай экен, көрдүңүздөр, 2000 сомдон 10000 сомго чейин баалары бар экен. Суроолор болсо дагы комментарий калтырабыз, каналга жазылгыла. Дагы силердин сурооңор менен тартып чыгат турам. Пуховый жолуктар керек болсо кайрылсаңыздар болот. Анда эмесе бүгүнкү ушул жолуктар болду. Көрүшкөнчө туугандар. Рахмат.